Жерде турган адамдардын канчасы ушул бүгүнкү күндө ошол вакцинадан өттү эле? Колуңуздарды көтөрүп койсоңуздар. Азаматтар, азаматтар. Иммунологдор менен чогуу ошо Республика ден соолук чыңдоо борборунун кызматкерлери менен бирдикте элге ушу вакцина тууралуу кеңири маалымат берип атабыз. Аба ырайы ысык болуп атат да, ошол кезде вакцинаны мындай. Бул үчүн атайын термосумкалар бар. Кайсы курактагылар алат, кайсы адамдар вакцина албайт, ошол боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Эмчек эмизсе деле ала берсе болот да. Эмчек эмизгендерге жасалбайт. Бизге бүгүн Республикалык ден соолук чыңдоо борборунун адистери келип, дагы жакшы чоң себепчи болду. Мындай ошол адистер менен биргеликте азайтып, ушул ооруну жеңебиз деген ойдобуз. Перед введением вакцинации сиздерден врачтар опрос жасайт. Опрос жасап, анан ошол опростордун баары да жакшы экен десе, анан ошондо гана эмди жүргүзүлөт. Нарын область боюнча Ак Тала, Жумгал, Кочкор, ушу баардык райондорго ошо баракчалар таркатылып берилди. Ошо ден соолук чыңдоо комитетинин кызматкерлери мобильный топ менен бирдикте, чогуу бирдикте иш алып бардык.